Саламатсыздарбы, Автохан каналынын катталуучулары жана автосүйүүчүлөр! Биз Ош Чапалак унаа базарындабыз. Биз азыр сиздерге Нексия унааларынын эң тазаларын, бааларын, канча сом экендигин тааныштырып өтүүнү баштадык. Андыктан биринчи, бисмилля деп, биринчи машиналардан баштадык. Мынакей, Нексия. Кузовдун абалынан карап тартышты баштадым. Кузовдун абалы жакшы. Нексия 2013-жылы чыгарылган экен. Кыймылдаткычтын көлөмү 1.6, кузовдун абалы жакшы, ак. Баасын сурап көрөлүк. Салам алейкум, баасы канча болуп атат? 180. 180 000 сом экен. Байланыш үчүн телефондор: 0777 87 44 87, 0557 31 97 19. Андан кийинки күмүш түстө, серебристый түстө Нексия. Кузовдун абалы жакшы, дөңгөлөктөрдүн абалы жазгы жакшы. 2003-жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 1.6. Баасы канча болуп атат? 150 дедимби? 250? 250. 250 000 сом экен. Байланыш үчүн телефондор: 0755 12 01 66. Андан кийинки Нексия, бул деле күмүш түстө Нексия 2, 2010-жылы чыгарылган, кузовдун абалы жакшы. Баасы канча болуп атат? 180 000 сом экен. Баасы 180 000 сом. Байланыш үчүн телефондор: 0772 99 70 70. Мына бир машинаны көрүшүп атат элдер, анын дагы баасы менен тааныштырып коелук. Кузовдун абалы чириген, чызылган жерлери, көзгө көрүнгөн жерлери жок, бир аз бар экен кузовдо. Жылы 2000, Нексия 2008-жылкы, 1.6, баасы 130 000 сом экен. Байланыш үчүн телефондор: 0775 05 30 06. Баа болуп аткан окшойт, тоскоолдук кылбайлы. Андан кийинки Нексия 2012-жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 1.6. Көрүп турганыңыздардай, кузовдо бир аз жумуштары бар. Баасы 130 000 сом. Байланыш үчүн телефондор: 0704 62 84 26, 0999 96 99 10. Байланышыңыздар. Nima farqi bor? Yo'q, Toshkent kerak deymanda. Андан кийинки баасыны билелик, андан кийин улантабыз. Андан кийинки кезектеги Нексия, көрүп турганыңыздардай, көк түстө, российский учет, учеттон чыгып келген, бирок Кыргызстанга оформление боло элек экен. Көрүп турганыңыздардай, кузовдун абалы жакшы. 2012-жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 1.6, бензин, газ. Баасын сурайлык. Баасы канча болуп атат? 170. Баасы 170 000 сом. Байланыш үчүн телефондор: 0999 02 25 98, 0554 02 25 98. Байланышыңыздар. Андан кийинки Нексия 2, кузовдун абалы көрүп турганыңыздардай, күмүш түстө, лобовойдо бир аз жаракасы бар. 2012-жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 1.6. Байланыш үчүн телефондор көргөзүп коеюн: 0775 07 07 90. Баасы канча? 170. 170 000 сом. Кыргызстан, Ош областтык учет. Айтып кетчү нерсе, дөңгөлөктөрдүн абалы жакшы экен, кышкы, шипованный. Байланышыңыздар. Андан кийинки кезектеги Нексия, көрүп турганыңыздардай, кызыл түстө, бордовый кызыл. Чыгарылган жылы канчанчы жыл? 2006. 2006. Кузовдун абалы жакшы, дөңгөлөктөрдүн абалы кышкы, төртөө тең жакшы, дискада экен, 14-дискабы? 14-диск. Салонду дагы бир сыйра тартып коелу. Салондун абалын көргөзүп кетели. Салондун абалы жакшы, кондиционер, гидравлика, төртөө тең электропакет, терезелерди электронный көтөргүчтөр. Кузовдун абалы жакшы, айтып өткөндөй. Байланыш үчүн телефондоруң: 0706 64 05 90. 2006, кыймылдатыштын көлөмү 1,5, баасы? 150 000 кеми бар. 150 000 сом кеми бар, байланышыңыздар. Кийинки кезектеги көгүш түстөгү Нексия 2, 2012 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 1,5. Көрүп турганыңыздардай, Россиядан учеттон чыгып келген, оформление боло элек. Дөңгөлөктөрдүн абалы жакшы, кузовдун абалы, менин оюмча, аябай жакшы, андай чириген же башка даттанган жерлери жок. Салонду тартып өтөлүк. Салондун абалы деле жакшы экен. Мындай эко кожада чехолдор тагылган. Гидравлика, кондиционер, а кондиционер жок, гидравлика бар. Мындай терезелер көтөргүчтөр механический. Артыңкы дивандарды азыр ачып көрсөтөлүк. Анын деле артыңкы дивандардын, артыңкы сиденьялардын абалы, көрүп турганыңыздардай, жакшы. Баасы канча, ака? Баасы 170 000 сом. Байланыш үчүн телефондор 0558 12 77 77, байланышыңыздар. Кийинки ушул көрүп турганыңыздардай, ушул Нексия мага жакты, муну деле бир көргөзүп өтөйүн. Кузовдун абалы аябай жакшы, дөңгөлөктөрдүн абалы жакшы, кышкы экен. Салондун абалын көргөзүп өтөлүк. Салондун абалы деле жакшы. Анан кийин байланыш үчүн телефондорду айтып өтөйүн. 2010 жылы чыгарылган, 1,5 көлөмдө, 0508 59 59 79. Абалы аябай жакшы экен, байланышыңыздар. Урматтуу авто сүйүүчүлөр жана Автохан каналынын катталуучулары, эгерде сиз авто унаа базарда машинаңыздын аккумулятору өчүп калган болсо, жүргүзө албай аткан болсоңуздар, прикуриватель бар, аккумулятор бар, жандырып берген кызматы иштеп жатат. Эгерде Жапалак унаа базарынан сырткары, шаар ичинде башка күнү деле ушул кызматты аткарат. Байланыш үчүн телефондор айтып коесузбу? 0550 50 96 96. Чалыңыздар, байланышыңыздар. Эгерде аккумуляторуңуз жүрбөй атса, биринчи кезекте ушул номерге байланышыңыздар, өздөрү барып машинаңызды прикрутить этип, жүргүзүп беришет. Урматтуу авто сүйүүчүлөр, мынакей ушул көрүп турганыңыздардай, ушул автоунаа Нексия 2, кузовдун абалы аябай жакшы, ушул сатылыптыр. Мындайча айтканда, идеал, бир дагы царапина, бир дагы чызык жок. Салондору мындай упаковка кылып коюптур, полиэтиленовый пленкаларда. Ака, канчага сатылды? Канчага сатылды? 235 000гө сатылыптыр. Андан кийинки кезектеги Нексия 2, көрүп турганыңыздардай, түсү кызыл түстө, учет Москвадан учеттон чыгып келиптир, оформление Кыргызстанга боло элек. Бул машинаны биздин автоканалдан, WhatsApp группадан деле көрдүк окшойт, ошол машинага окшоп атат. Түсү аябай жакшы экен. Чыгарылган жылы 2010 жыл экен, кыймылдатыштын көлөмү 1,6, мунун баасы 150 000 сом. Байланыш үчүн телефондор 0999 01 45 90, байланышыңыздар. Мага жакты, түсү аябай жакты, мындай противоугонный түс экен да. Бул машина бир гана сизде болот.